Демек, калыстыктын белгиси берилди. Жарым финал, 67 килограммдык чембирдик, байкай туралы. Жана килемден түртүп чыгаргандыгы үчүн Разак Бейшекеев эки упайга ээ болду. Жана эми талашсыз түрдө Разак Бейшекеев бул салмак чембирдигинде фаворит. Бар болгону 21 гана жаштагы балбандарыбыздын бири Разак Бейшекеев. Жана кайрадан кармады, 4-0. Жана ушул жерден, менимче, чекит коюп кете алабы? 6-0, ишенимдүү түрдө айландырды. Жана байкай туралы, эми бир айланта турган болсо, Разак Бейшекеев дароо күрөшкө чекит коет. Жана айландырыш керек, айландырды. Ишенимдүү. Жана беттеш башталып башталбай жатып дээрлик 50 секунд гана жетиштүү болду Разак Бейшекеевке. Жана Разак Бейшекеев ошентип финалды Бул көздөйт. жерде таза жеңишке болду Разак Бейшекеев, РСК. Жолдомо алат.